кутмандуу күнүңүздөр менен жаңылыктар маалымат программасынын күндүзгү чарылышы назарыңыздарда студияда мен азамат қызмат кызмат кылам күйүүчү майларды кыргызстандан сыртқа ташууга убактылуу тыюу салынды Бұл тұралы тоқтомға премьер министр улукбек марипов кол койду мындай чечим өлкөдөгү күйүүчү майға болған таңкыстыктын алдын алуу максатында кабыл алынганын өкмөттөн билдирди убактылуу чектөө еаэбке мүчө өлкөлөр ортосундагы ташууларга тиешелүү өкмөт башчынын токтомуна ылайык жарандардын жеке колдонуусу үчүн унаа багына куюлган жана өзүнчө алынып бара жаткан жыйырма литрден көмес эмес көлөмдөгү күйүүчү майды алып өтүүгө уруксат берилет мунай заттарын мыйзамсыз алып өтүүнүн алдын алуу талабы мамлекеттик бажы кызматына экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматына чек ара транспорт архитектура курулуш жана коммуникация министрлигине коюлду аталган токтом кол коюлган күндөн баштап күчүнө кірді. эскерте кетсек биринчи март күні лейлек районунда күйүүчү майга болгон баалар өсүп айрым май куюучу жайлар майдын жетишсиз болуп жатканын айтышкан мунай ташуучулар ассоциациясы күйүүчү майга болгон баа дагы көтөрүлө турганын эскерткен Қазақстанға болгон іш сапарының алқағында садыр жапаров кеше казакстандын премьер министрі Асқар мамин менен Бұл бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлімі хабарлайды. соода экономикалық кызматташтыкты өнүктүрүү мәдени гуманитарлық өзара байланыстарды кеңейту және жана күн тәртібіндегі басқа актуалдуу темалар бойынша пікір алмашты казакстандн премьер министрі Асқар мамин боордош екі елдің ортосундагы достық байланыстарды чыңдоонун маанисин белгілеп, өлкөлөрдүн өзара экономикалық пайдалы қызмет тташтыгын тереңдетуге даяр екенін билдирди президент садыр жапаров 2020 жылда коронавирус пандемиясы маалында Қазақстан мамлекети бізге біріншілерден болып қолсынып, чоң колдоо көрсөтүп эмгек мигранттарынын мекенине кайтып келүүсүнө жашыл коридорлорду түзүп бергендиги үчүн казакстандын өкмөтүнө кыргыз элинин атынан ыраазычылыгын билдирди мамлекет башчысы казакстандын жогорку жетекчилиги эки элдин ортосундагы биримдикти жана тыгыз карым катнашты чыңдоого зор салым кошуп жаткандыгын баса белгиледи президент садыр жапаров кыргыз тараптын казакстан менен соода экономикалык жана инвестициялык кызматташууну кеңейтүүгө даярдыгын жана кызыктар экенин баса белгиледи ошондой эле казакстан республикасынын парламентинин мажилис төрагасы нурлан нигматулин менен жолугушту мамлекеттер аралык анын ичинде эки өлкөнүн парламенттеринин деңгээлиндеги мамилелерди активдештирүү боюнча пикир алмашуу болду казакстан парламентинин мажилис төрагасы нурлан нигматулин садыр жапаровдун мамлекеттик иш сапары өзгөчө учурда кыргызстан менен казакстандын көз карандсыздыгынын отуз жылдыгында өтүп жаткандыгын белгиледи бул жылдар аралыгында эки өлкөнүн эли жанаша жашап жаш мамлекеттердин жолундагы бардык қиыншылықтарды жеңіп чыгышканын бұға қылымдарды қарытқан достық жана ұнақ қоңшылық мамилелер себеп болғының қана аттануменен айтты нурлан нигматулин Қырғызстан казакстандын бұл чөлкөмдөгү негізге өнөктөш экендигин кошумчалады казакстан кыргыз эли менен салттуу боордоштук мамилелерди өнүктүрүү бағытын уланта берерін Екі тарапты кызматташууну жана өнөктөштүктү мындан ары да кеңейтип тереңдетүү ниетинде экенин өзгөчө белгиледи казакстан парламентинин мажилис төрагасы садыр Жапаровқа кыргызстан элинин жашоо турмуш деңгээлин көтөрүүгө багытталган өлкөдөгү саясий реформаларды жүргүзүүгө игіліктерді каалады жолугушуунун соңында нурлан ныгматулин чакан экскурсия кылып мажилистин имаратын көрсөтүп чыкты ошол эле күнү садыр жапаров нурсултан шаарындагы ата мекенди коргоочулардын эстелигине гүлчамбар койду мамлекет башчысы республикалык гвардиянын кол башчысынын коштоосу менен тизилип турган ардактуу кароолдон өтүп эстеликке гүлчамбар койду гүлчамбар койгондон кийин президент садыр жапаров улуу ата мекендик согушта курман болгондорго бир мүнөт эскерүү менен таазим кылды мындан сырткары садыр жапаров нурсултан шаарындагы казакстандын туңгуч президенті нурсултан назарбаевдин музейине барды мамлекет башчысына музейдин ачылышы жана анын экспонаттары тууралуу айтып беришти нурсултан назарбаевдин өмүр жолуна арналган музей 2020 жылы 1 октябрда ачылган аянты кырк миң чарчы метрди түзгөн бул музейде казакстандын туңгуч президентинин жеке коллекциясынан алынган уникалдуу буюмдар жана казакстан мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшүн баяндаган экспонаттар сакталат музейде ошондой эле нурсл Назарбаевке назарбаевге тапшырылған тапшырылған бир нече белектер даг президент садыр жапаров музей фондының байлығын жана ар түрді үлігін белгилеп қызматкерлерге қызықту экскурсия уюштургандыгы үшін ыраазычылыгын білдірді. Мұмлекет башчысы жетті өзгөчө көргөзмө залдан тұрғаны музейді көріп чыққан соң музейдин электрондық китебине каалоо тілектерін қалтырды. бүгүн үчүнчү мартта жогорку кеңеш конституциянын долбоорун жана референдумду дайындоо боюнча мыйзам долбоорун жалпы отурумда карайт бул тууралуу парламенттин сайтында үчүнчү марттагы күн тартибинде көрсөтүлгөн баш мыйзамдын жаңы долбоорун жогорку кеңештин конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш сот укуктук маселелер жана регламент боюнча комитети экинчи мартта талкуулап жактырган жогорку кеңештин сайтына тогузунчу февралда жарыяланган долбоорду бийлик быйыл апрелде референдумга койгону жатат бир топ саясатчылар долбоорду процедураларды бузуу менен кабыл алуу аракети жүрүп жатканын анда демократияга каршы жоболор бар экенин жана президенттин укуктары эбегейсиз күчөтүлгөнүн айтып сынга алышууда президент садыр жапаров долбоордо парламенттин негизги функциялары сакталаарын өкмөт жогорку кеңештин макулдугу менен дайындалаарын жогорку соттун конституциялык соттун судьяларын шайлоо бошотуу жана башка милдет укуктар парламентке тиешелүү болоорун билдирген Бүгін өлкөді мемлекеттік ту күні белгиленүүдө таңкы саат 8-де өлкөнің бурчунда салтанаттуу иш іш уюштурулду кыргыз Қырғыз мамлекеттик туусу бир 1992 жылы 3 токсон жылы үчүнчү мартта жогорку кеңеш тарабынан бекитилген датаны утурлай мемлекет башчысы садыр жапаров куттуктоо жолдаған. анда мындай деп урматтуу кыргызстандыктар сиздерди кыргыз республикасынын мамлекеттик туусунун күнү менен чын дилимден куттуктаймын өлкөбүздүн эгемендиги менен эркиндигин айгенелеп турган мамлекеттик туубуз улуу кыргыз элинин рухий дөөлөттөрүн тарыхый басып өткөн жолун чагылдырып турат эзелтеден эле элибиз кызыл туунун астында бир муштумдай биригип өз алдынча мамлекет өз алдынча эл болууга умтулуп намысын бийик кармап келишкен ошентип тарыхта кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүп даңазаланышына желбиреген кызыл туубуз айныгыс далил болуп берет бүгүнкү күндө кызыл туубузга мамиле улам тереңдеп ага урмат сый артылып барат ар бир кыргызстандык жарандын айрыкча жаштардын ата мекенге болгон атуулдук ыйык сезимин патриоттук духун көтөрүп мекенин сүйүүгө түздөн түз идеологиялык кызмат аткарууда мына бүгіндағы дагы ата салтын улай өлкөнүн келечеги үшін бір туунун астында берегіп, бір жақадан баш бір жеңден қол шығара, албан албан чоң ийгиликтерди жараталы Ердіктен тайман символу болгон болған туыздың түсү түсі әзелі бакубаттуулукту байыркы кырк уруунун биримдигин чагылдырган күн нурлары эч качан өчпөсүн ал эми элибиздин ынтымагынын улуттун улуу мақсатын, кечегиси менен келечегин чагылдырып турган ата бабаларыбыздын табириги кызыл туубуз түбөлүк желбиреп турсун ардактуу телекөрүүчүлөр азырынча маанилүүделген кабарлардын топтомун на түздү ушул жана башка маалыматты биздин ош тв чекит кж расмий сайтыбыздан окуп YouTube баракчабыздан ар дайым кабардар болуп турсаңыздар болот күнүңүздөр ийгиликтүү улансын амандыкта жолугушалы